Пегас бүгүн мына Чоң Таштагы Белсаздагы улакка келди. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сиздерге дагы бир улактын атын тартып, маалыматын берейин. Анда эмесе, улактын атын издеп аткандарга ушул атты таратып өтсөңүздөр болот. Азыр улагын дагы тартабыз буюрса, буга чейинки дагы көрү бар, аны да кошобуз. Аттын ээси жанымда турат, маалыматын биз баштай берели. Келиңиз, ака. Бул мына баягы Пегас, Жакшыбектин аты, ак футболка, кепкада. Аттардын баары эле жакшы бар атат. Кимде? Орто кепкабы? Жакшынын аты ошондо. Мына Талгатта турат шляпа, эми абанын жанында, Сапарбек абанын жанында, мына ортодо турган Жакшыбектин аты Пегас. Ол мурду, тиши көрүнүп атат го. Талгат ортого коюптур. Талгат, бери чыгарчы атты. Талгат! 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 Айтың эле. Бери какчы. Бери какчы, бери. Талгат эле токтотуп турган экен. Баштай берели. Келиңиз, ака, бул аттын маалыматын бере берели. Бул эми Карим кыргыз жылкы. Жашы азыр 5 жаштан өттү, 6 жаш болуп калды мындай айтканда. 3 жасы болуп калабы? 3 жасы болуп. Жашы 3 жасы. Жакшы экен. Боюнун бийиктиги 60тын үстүдө. 65ке чейин болсо керек го. Көптөн бери сиздеби? 2 жылдан бери менде. Жаңасы инде үйүргө коюлган, үйүрү бар. Жакшы экен. Өнөрү кандай? Улагы кандай экен? Улагы жакшы, Кудай кааласа. Жакшыбы? Улагы жакшы. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Барып чыгып чуркаган жөнүндө дагы айтып өтсөңүз болот. Азыр улагын да тартабыз. Ооба. Турган. Жакшы чуркайт. Улак дегенде бөлүнүштүн аракетин кылат да. Күлүкпү? Күлүк. Жакшы экен. Чуркайт. Эми ула гарантия десе болобу? Улагы гарантия деп беймарал тура бериш керек. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Азыр кичине тыйын керек болуп турат ушуга. Бир 500 миң эле деп атам. Кечине жолу бар. Салып көрүп алса болот, э? Ооба, чаап көрүп, беймарал салып көрүп. Дагы 2-3 күндөн кийин дагы улактар бар да, жайлоо улактар башталып калды. Демек, ат табында эле экен да? Ия, ат табында. Любой жерге алып барып, чабайлы ушул жерге алып кел деген, ошол жерге алып барып чаптыра беребиз, Кудай кааласа. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкени жакшы, Кудай кааласа. Кароого жакшыбы? Э, жоош, буту болун беймарал кармап. Жакшы янар. Жакшы экен. Номерди айттың: +996 73 менен 773 14 89 79. WhatsApp прямой барбы? Бар, бар ушунда. Ушул номерларга кайрыласыздар. Ат каерде болот? Жерге талда болот. Жерге тал. Бери алып келип берем, мен жакындан тартайын. Бойлу бийик ат бирок. Буга чейинки дагы улактар бар, кошуп өтөмүн. Кимге жаккан болсо кабарлашасыздар. Азыр дагы Кудай буюрса бүгүнкү улактарын да тартам. Чоң улак болуп атат, Чоң Таш жайлоосунда. Соору, бою бийик экен. Жакшы экен, ушул экен. Кайман аты Пегас. Бийиктиги ушу 65 чыгат да, Кудай кааласа. Бойлуу бийик экен. Марлен, мына жака айдачы, арчаны көрсөтөлү. Жер кичине тарыраак болуп атат. Буруп кой оңго солго. Бур. Сол жагыңа дагы бурасың, анан. Болду, нары бери жогору какшатты. Как койду, а? 66-га ылдыйкы машинага жетебиз. Жакшыбек балбан жеткиз. Жакшыбек балбан жеткиз. Болду, болду. Жакшыбек балбан аман болсун, Жакшыбек балбан. Мынакей бүгүн талабан улактын 5. Спортчу орунун таштаган палван, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жерге тал айылынын палваны, белгилүү палван Жакшыбек палван Ала Тоо жамаатынан 15 000 сомдон таштап. Ат ким экен, эмне деген ат? Корот Пегас. Астындагы ат өзүнүн аты, по кличке Пегас деген аты менен Жакшыбек палван келди. Сонун кылып койсоң, Нуртилекке бир жакшы дуа кылың. Кыргызстандын намусун коргогон балбандардан болсун. Тынч аман ушул эме тамаша таркап кетсин. Аллаху акбар.